Assalamu alaikum туугандар. Жана бир статья окуп калдым. Ошону менен силер менен бөлүшүп кетейин дедим. Өтө пайдалуу, өтө таасирлүү экен. И чындыкты айтып жазган экен да. Ошол жерде мындай дейт. Ийгиликтүү үй бүлөдө төрөлгөн, колунда бар үй бүлөдө төрөлгөн бала бул жашоодо ийгиликке өтө бат жетет экен да, тезирээк жетет экен. Ийгиликсиз мындай кедей үй бүлөдө төрөлгөн бала бул жашоодо ийгиликке кечирээк жетет экен да. Неге десе, ошол жерде ийгиликтүү бала үй бүлөдө төрөлгөн баланын мындай квартплата төлөшүм керек, тамак ашым, окуумдун контрагын төлөшүм керек, кийим кечек алышым керек деген проблемасы жок болот экен да. Уже булар төрөлгөндөрү уже чечилип мындай решено экен да, мындайча айткандачы, камсыз болуп калат экен. Кедей үй бүлөдө төрөлгөн балада ушулай проблемалар болот экен да. Квартплатасын төлөшүм керек, контрагым төлөшүм керек, окуум акча беришим керек, кийим кечем акча алышым керек деген ойлор менен башы бошобойт экен да. Ошондуктан мына келечекке ийгиликке тезирээк жетсин балдарыбыз десек, ошол баардык нерсе бул өзүбүздөн азыркы турган учурубуздан башталат экен да. Ошону таасирлүү болуп түшүндүрүп жеткириптир да. Эгер келечекте балдарыбыз ийгиликтүү болсун десек, ошо эртерээк бутка турганга аракет кылыш керек экен. Жылыш кылыш керек экен мындан келдичи. Анан чоң ападан сурап калдым. Доктор болуп иштейт экен. Кайсы тармакта экенин билбедим го, бирок ошону сурап калып сүйлөшүп калып айтты. Мындай деди. Бизге кандай совет бере аласыз жаштарга десем, эртерээк байыгыла дейт, эртерээк бутка тургула дейт. Себеби балдарыңар чоңойгон сайын проблемаңар да чоңойот, күйшүгүңөр да чоңойот. Ошондуктан эртерээк бутка туруп алсаңар нарагы жеңилирээк кетет дейт да. Жеңилирээк жылганга, старт алганга жеңилирээк болот экен. Анан күнүң, бүгүнкү күнүң, эртеңки күнүң, бүрсү күндө окшош боло бере турган болсо, надо что-то менять. Ошондуктан пока талпынып атабыз. Бир жагынан тешип чыгарбыз. Пока ошондой туугандар. Ушундай жакшы статьялар менен силер менен бөлүшүп турайын. Assalamu alaikum.